1994 жылы Кыргызстанда жер реформасы башталгандан жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн айыл жерлериндеги суу пайдалануучулар ассоциациясы жөнүндө токтому кабыл алынгандан кийин 1997 жылы жер жерлерде суу пайдалануучулар ассоциациялары түзүлө баштаган. Бүгүнкү күндө республика боюнча 481 суу пайдалануучулар ассоциациясы иштеп жатат. Суу пайдалануучулар ассоциациясы айыл чарба продукцияларын өндүрүүчүлөрдү өз убагында жана керектүү өлчөмдө суугат суу менен камсыз кылуу жана белгилүү бир суугат системасын иштетүү жана кароо максатында түзүлгөн коомдук бирикме. Сууну сарамжалдуу пайдалануу жана адилет бөлүштүрүү суугаруунун ийгилиги болуп эсептелет. Суугат системасы төмөнкүлөрдөн турат. Суунун булагынан. Бул дарыя же суу сактагыч. Суу алуучу курулмалар. Сууну фермерлердин талааларына жеткирүүнү камсыздаган магистралдык жана бөлүштүрүү каналдарынын системаларынан. Суугат арыктарынан. Суугат суусу суу пайдалануучуларга чейин кантип жеткирилет? Суунун башаты, суу сактагыч, дарыялар, дарыялардагы тосмолор, суу алуучу курулмалар стратегиялык маанилүү суу объектиси болуп эсептелинет. Жана Кыргыз Республикасынын Айыл чарба министрлигинин суу чарба департаментинин бассейн башкармалыгы тарабынан башкарылат. Райондук суу чарба башкармалыгы сууну суу башаттарынан алып, аны суу пайдалануучулар ассоциациясына чейин жеткирет. Суу пайдалануучулар ассоциациясы өз кезегинде сууну өзүнүн суу пайдалануучуларына бөлүштүрөт. Суу пайдалануучулар ассоциациясынын союздары түзүлгөн жерлерде суу пайдалануучулар ассоциациясынын союздары сууну өздөрү эле суу башаттарынан алып, өздөрүнүн мүчө суу пайдалануучулар ассоциацияларына жеткирип берет. Андан ары ар бир суу пайдалануучулар ассоциациясы сууну акыркы керектөөчүлөргө, тактап айтканда суу пайдалануучуларга жеткирет. Суунун эсебин алуу суу пайдалануучулар ассоциациясы үчүн маанилүү маселе болуп эсептелет. Суу пайдалануучулар ассоциациясы суу эсебин сууну жеткирүүчүдөн алуу түйүнүндө, тагыраак айтканда райондук суу чарба башкармалыгы же суу пайдалануучулар ассоциациясынын союзунан алган жерде жүргүзөт. Суу өлчөө эки түзүмдүн тең кызматкерлери тарабынан суу ченөөчү курулмалар жана каражаттардын жардамы менен жүргүзүлөт. Ошондой эле сууну өлчөө суу пайдалануучулар ассоциациясынын мураптары тарабынан сууну суу пайдалануучуларга жеткирген жерде дагы жүргүзүлөт. Суу ченөөчү каражаттардын жана курулмалардын ар кандай түрлөрү, ошондой эле суу өлчөө ыкмалары бар. Томсан суу куйулгучу. Томсан суу куйулгучу үч бурчтуу формадагы суу куйулгуч. Ал металл же жыгач пластинкадан жасалат. Бул суу куйулгуч практикада секундуна 30 литрге чейинки суунун чыгымын өлчөө үчүн колдонууга сунушталат. Суу куйулгуч бир жерде туруктуу орнотулушу дагы мүмкүн, же аны көтөрүп жүрсө да болот. Томсон суу куйулгучтары бир жөөкө кеткен суунун чыгымын так аныктоо үчүн абдан ыңгайлуу. Суу куйулгучту туура орнотуу керек. Ал үчүн 5B, 10B аралык узундугундагы түз сызыктуу участокту тандоо керек. Бул жерде B канал кеңдигинин көрсөткүчү. Суу куйулгучту тандалган участоктун ортосуна орнотуу керек. B суу куйулгучтун босогосунун бийиктиги. Суу куйулгучтун арт жагындагы суунун максималдык тереңинен H макс көбүрөөк болушу керек. Суу куйулгучту вертикалдык жактан түз орнотуу зарыл. Суу куйулгучтун огу каналдын огу менен дал келиши керек. Суунун деңгээли турукташкандан кийин суунун деңгээлин атайын ченегич менен так аныктоо керек. Андан кийин таблицанын жардамы менен суунун чыгымын аныктайбыз. Мисалы, эгер суунун деңгээли сызгычта 10 см болсо, анда суунун чыгымы секундасына 4,143 литрди түзөт. Чипалетти суу куйулгучу. Чипалетти суу куйулгучу өлчөмүнө жараша секундасына 230 литрге чейинки суунун көлөмүн ченөөгө болот. Чипалетти суу куйулгучу ар кандай өлчөмдө болушу мүмкүн. Мисалы, 20, 30, 40 же 50 см босого кеңдиги менен. Суу куйулгуч бир жерде туруктуу орнотулушу да мүмкүн, же аны көтөрүп жүрсө да болот. Көтөрүп жүрүүчү суу куйулгучтар фермерлер ортосунда суу талаш учурлар жаралганда суунун чыгымын аныктоо үчүн мураптар тарабынан колдонулат. Суу куйулгучту туура орнотуу зарыл. Ал үчүн 5B, 10B аралык узундугундагы түз сызыктуу участокту тандоо керек. Бул жерде B канал кеңдигинин көрсөткүчү. Суу куйулгучту тандалган участоктун ортосуна орнотуу керек. Суу куйулгучту вертикалдык жактан түз орнотуу зарыл. Анын огу каналдын огуна дал келиши керек. Суунун деңгээли турукташкандан кийин суунун деңгээлин ченегич сызгыч менен так аныктоо керек. Андан кийин таблицанын жардамы менен суунун чыгымын аныктайбыз. Таблицаны колдонууда суу куйулгучтун босогосунун кеңдигин билүү керек. Мисалы, эгер Чипалетти суу куйулгучу 20 босого кеңдигинде болсо,
жана суунун деңгээли сызгычта 10 сантиметр болсо, анда суунун чыгымы секундасына 11,8 литрди түзөт. Атайын суу ченегич курулмалары жок талаа шартында каналдагы суунун чыгымы калкыманын жардамы менен өлчөнөт. Каналдагы суунун чыгымы кийинки формула менен эсептелет. Ку барабар 1000 V'га жана S'ге көбөйтөбүз. Бул жерде ку секундуна ага турган суунун сарпталышы. 1000 кубметрди литрге айландыруучу коэффициент. 1 кубметр барабар 1000 литр. V агымдын орточо ылдамдыгы. Секундуна метр менен өлчөнөт. S суу аккан каналдын аянты. Квадрат метр менен өлчөнөт. Суунун агымын калкыма менен өлчөө үчүн суу агымынын орточо ылдамдыгы эсептелинет. Агымдын орточо ылдамдыгын аныктоо үчүн каналдагы калкыманын ылдамдыгын аныктоо керек. Калкыма катары кадимки эле каражаттарды колдонсо болот. Мисалы, бөтөлкө, алма, таякча. Бул буюм агып өтө турган аралык алдын ала болжол менен 10 же 20 метрге белгиленет. Буюм башында белгиленген чекитке жайгашат. Ал эми аягына чыкканда убакыт өлчөнөт. Бул процессти бир нече ирет кайталап, орточо көрсөткүчтү алса болот. Андан кийин жөп-жөнөкөй формула менен калкыманын ылдамдыгын эсептесе болот. Бул жерде L бул калкыманын белгиленген участокто агып өткөн аралыгы. T калкыманын белгиленген аралыкты агып өткөн убакыты. Үч жолку сынактын орточо көрсөткүчү алынат. Мисал үчүн 10 метр узундуктагы каналдын участогун алабыз. Калкыманын орточо өтүү убактысын 3 сынак өткөрүп аныктайбыз. T орточо барабар 10 секунд. Кийин формула боюнча калкыманын ылдамдыгын аныктайбыз. Демек, биздин мисалда калкыманын ылдамдыгы 1 метр секундага барабар. Калкыманын ылдамдыгы суунун үстүңкү катмарындагы суунун ылдамдыгын аныктайт. Ал эми каналдагы суунун орточо ылдамдыгы суунун үстүңкү катмарындагы ылдамдыкка караганда азыраак болот. Ошондуктан каналдагы суунун агымынын орточо ылдамдыгын аныктоо зарыл. Ал кийинки формула боюнча аныкталат. Бул жерде 0,6 каналдын абалынын коэффициенти. 0,6-дан 0,8-ге чейин болушу мүмкүн каналдын абалына жараша. Башкача айтканда, биздин мисалда калкыманын орточо ылдамдыгы 0,6 метр секундага барабар. Суунун агымынын орточо ылдамдыгы эсептелген соң, каналдагы суунун агымынын тик кесилишинин аянтын аныкташ керек. Адаттагыдай эле, көптөгөн жер каналдары белгилүү бир геометриялык формасы жок. Ошондуктан географиялык туура формалар менен каналдардын формаларынын окшоштугун табуу керек. Ар кандай формадагы каналдардын суу агымынын тик кесилишинин аянтын эсептөө үчүн төмөнкү формулаларды колдонобуз. 3 бурчтук канал үчүн төмөнкүдөй формуланы пайдаланабыз. Түз бурчтуу канал үчүн. Каналдын трапециоидалдык формасы үчүн агымдын аянты. Каналдын параболикалык формасы. Биздин мисалда канал төмөнкүдөй өлчөмдөр менен трапециалдык формулага ээ болсо, P барабар 0,4 метр, A барабар 0,6 метр, H барабар 0,3 метр. Анда жогоруда айтылган формула менен каналдагы агымдын тик кесилишинин аянтын төмөнкүдөй эсептейбиз. Биздин мисалда каналдагы агымдын тик кесилишинин аянты 0,115 метр чарчыга барабар болду. Суунун агымынын орточо ылдамдыгын жана каналдагы суунун агымынын тик кесилишинин аянтын аныктагандан кийин V барабар 0,6 метр секунда, S барабар 0,115 метр чарчы. Баштапкы формулага кайрылабыз дагы каналдагы суунун чыгымын аныктайбыз. U барабар 1000 көбөйтүү 0,6 метр секунд жана көбөйтүү 0,115 квадрат метр барабар 90 литр секундуна. Ошентип каналдагы аккан суунун чыгымы 90 литр секундасына барабар экендигин калкыма ыкмасынын жардамы менен эсептеп чыктык. Калкыма ыкмасынын жардамы менен суунун болжолдуу сарпталышы аныкталат. Ал эми чыныгы суу чыгымы 10%га көп же аз болушу мүмкүн. Бул фильм Helvetia Swiss Intercooperation уюмунун сууну эффективдүү пайдалануу долбоорунун алкагында суу пайдалануучулар ассоциациялары жана фермерлер үчүн колдонма материал катары даярдалды. 3W-чекит Helvetia-KG